Кастролго суу куябыз дагы, оозун жаап, кайнагыча күтөбүз. Таруу менен жүгөрүнүн уну болот. Ушундай чоң чыны менен таруудан эки чыны ушундай салып даярдап алабыз дагы, жүгөрүнүн унунан болсо бир чоң чыны гана жетет. Тарууну алып келебиз дагы, аябай жакшы жууп алабыз. Суубуз кайнагычакта ушунун баардыгын даярдай беребиз. Кичине кусок тоң май сөзсүз түрдө кошуп коебуз. Жанагы жууп алган тарууну салабыз. Анан ушул эле кайнап жаткан суудан бир эки чөмүч алып, өзүнчө табакка сууну куюп, андан соң жүгөрүнүн унун салып, жакшылап эзип алабыз, чтоб комок комок болуп калбаш үчүн ушундай кылып эзип алабыз. Үстүнө бир аз суу куюп коебуз дагы, кайнап аткан сууга алып келип кошуп салабыз. Жакшылап аралаштырабыз дагы, аябай жакшы кайнап чыккандан кийин отту бир аз азайтып, 1,5 сааттан ашыгыраак, 2 саатка жеткизбей кайнатып алабыз. Бышканга чейин бат баттан аралаштырып алып турабыз. Бышкандан кийин капкагын жаап, муздаганга чейин күтөбүз. Өтө муздатып жибербей, жылуу кезинде бир чоң кашык угут салабыз дагы, козодон куюп, аябай жакшы аралаштырып, эзип, эртең мененкиге чейин жаап коебуз. Болду, анан ушундай сонун болуп кыжылдап ачып чыгат. Ачып чыккандан кийин сүзүп ала берсек болот. Сүзөрдүн алдында колубузду жууп алабыз таптаза кылып. Бул эмне десеңиздер, бул жөнүндө да айта кетейин. Бул Гринлифтин кол жууй турган көбүктүү самыны. Бул аябай колуңуздарды жуугандан кийин колуңуздарды кургатпай, тескерисинче нымдаштырууга жардам берип, колуңуздарды жылмакай жана жумшак кылып коет. Колуңуздарды кургатпаган ушундай сонун көбүктүү самын менен жуугуңуздар келсе, анда заказ кылып алсаңыздар болот. Заказ кылуу үчүн шапка профилде ссылка менен киребиз. Колубузду ушинтип таптаза кылып жууп алабыз дагы, сүзгөнгө киришебиз. Ушундай тешикчелери майда майда болгон баштыкча жасап аласыздар дагы, ошого куюп алып, ушинтип шакылдатып сүзө бересиздер. Баштыкчанын ичинде калганын болсо уну шак деп коет, өзүнчө пакетке салып, чогултуп чогултуп тоокторго, малдарга берсеңиздер, жакшы тамак болот. Баштыкчаны дароо самындап жууп, бекем сыгып, силкип силкип жайып коебуз дагы, сүзгөн бозобузду тамшанып иче берсек болот.